Бисмилла рахмани рахим. Жаныбар, көк ат. Бул Нурбек атты бир жаман тамдабайт экен да бул. Эптеп эле ат болсо болду, алып алыш жок экен да. Нурбек балам, бери бастыр, бери бастыр. Көкүрөк десең, жаныбарда көкүрөк бар. Мүчөлөрү дарыл экен да бунун. Соорус десең, соорусу бар. Буттары десең, мына. Булчуң десең, булчуң бар. Нурбек таксыр. Бул көк ат каяктан келди бул? Көк ат сайты ошо Бүргөндүнүкү. Бүргөндүнүкү. Нокен, Бүргөндү. Ооба. А жашы канча болду жаныбардын? Жашы жаңасы. Жаңасы. Эки алдын бир жагын сайып, бир жагын эми бөртүп калды. Жагын эми бөрттү. Эми чыкты. Нар жагын көрсөтүп койсоң, жагын сайып койгон. Жагын сайып калды. Мына. Көрдүңбү? Оо. Азулар сайган. Бул бою канча чыгып калат эми? Бою 1.60тан өйдөрөөк, чисто карабайыр. 1.60тан өйдөрөөк, чисто карабайыр. Өзүнүн лидер аттардын балдарынан. Ата дейи күчтүү күн. Ооба. Жүрөгү кандай, жүрөгү? Бир текшердиңби? Өз ат түшүнгөн адам аттын мүчөсүн карап эле айтат. Кандай экен да? Ана түшүнбөгөндөр комментарий карап эле деп жаза берет эми. Көңүл бурба эми, комментарийге көңүл бурба. Эшекке окшогон атты деле мынте берет экенсиң, анан мындай экен депчи. Ошондой. Итиле берет, карбан жүрө берет го. Ошондой. Бир ошолор алдыма келип маңдайыман тикеме карап айтсын. Айли. Айли, көңүл бурба. Бир Аби деген атты кыйын сындаган казак болгон экен да, бизден ат ташыган экен илгери. Ат бир өлүмүш аттарды алып ушундай алып кетишкен, бир ушундай көрүпчү, ушу аттан чыгат деп. Ушундай өтө кыйын сындаган экен да. Мен эмем жок, мына атты 2 ай болду алганым ачы. 2 ай болду. Көтөрөм болсо алганым. Бирок өтө чоң пул калдым. Алып келип түшүрүшүнчө калдым десем, күлдү шердегилер. Ай, көргөндөр. Уран болчу ат, малга минилип аткан жеринен алып келген. Бунун акасы бизде азыр өзүбүздө, мына Базарколдо бир братанда. А, сен муну ата тегин тааныйт экенсиң да? Акасы бар азыр. 50 миң доллар деп атат. Акасы жаныбар 50 миңдик ат болгон болсо, бир нары бери бастырчы Нурбек. Эми күндүн ысыгында атты кыйнабайбыз, э? Бир эки оозун анча-мынча кагып, бир жартасын көрсөтүп койчу. Мына аркаларынан көрүлө. Тартайган көрүлө, туугандар. Алдыңкы путун аласы дагы кеңир экен, аркасы дагы кеңир. Талтаңдап кеткен карагыла бунун жаныбарын. Мына алдыңкы путун көрүлө, мына аласын. Анан вообще минемегиле. Бүгүн тартырып коеюн деп. Атты жууп жана сууга минеп койдум. Ооба. Азыр багуу зор болду экен бул көк атта. Атка эми жем чыгып баштады. Ат азыр мойнуна жибигин ала элек вообще. Эчтек ала элек. Ат азыр эми 7 килограммга көтөрдүм. 7 килограмм жеп атабы азыр, э? Ооба, 7ден бир маал жеп атат. Ат тапсым көтөрөм болчу. Оңдосун да буну. Муну эми бактым да. Ден соолугунда айып жок, просто ат арык болчу да. Ат арык болчу. Анан бирок улагына жок, кудай кааласа. Буну улакка чабып аткан бекен өздөрү, э? Кыштысында бир эки аралаган. Аралаган. Анан бунун уругу кайтпайт, кудай кааласа. Анда пресс да кайнай турган да бул. Аттын уругу ата теги баары эле улакка жараган аттар экен да булар. Жаныбар. Мына куйругун көтөргөн бол. Мына нары карап, оозун кагып койгон да. Нары карап кагып койгон оозун. Мына куйругун жабыштырган ат, мынтип аласына тыккан ат, оозун какканда. Мына ал аттын анча бир жүрөгү дадыл экен, балки начар экендигин билдирет да. Куйругун көтөрүп аткан ат. Бул куйругун, бул оозун кагып аткан, тоготпой аткан ат да булчу. Керек болсо. Бою 1.60тан жогору мынакей. Мына албагандан. Сен боюң канча эле? Мен боюм 1.78. 1.78. Нурбек, мен баягы атты сурайм деп эсимден чыгып калыптыр. Сен куйругун деп калдыңбы? Ооба. Чисто карабайырдын аты түштүсүчү мына. Куйругун көтөртпөйт, көрдүңбү? Ок болот көтөрткөн атта. Көтөртпөйт деген. Анан какканда мынтип неме кылбайт деген, бекитпейт деген, оозун какканда. Анан жооштугунда айып жок. Ооба. Жырсаң деле тура берет. Нурбек, баягы атты бир айтып койбойсуңбу? Багууда турган ат. Баягы 20-20 деген красавчикти каяка кетти, эмне болду? Берки Замир ака Муз ТВ чыгарды эле го. Ал Жалал Абадта. Саттыңбы ана? 16,5га бир досум алды. 16,5га өзүңдүн тааныш билиштерби? Ооба, бир досум алды. 16,5 миң долларга кетти да жаныбар. Баягы 20-20 деген эмблемасы бар, таблосу бар, красавчик кайман атындагы. Ошо атты көрүп жүрөк ооруду эле да, бирок жүрөктү оорута турган ат болчу экен да. Аны минген адам түшпөйт да. Минген адам түшпөйт андан. А мону тыйынын айтайлы эми, жабыштырып. Бул сыны, башы, көзү, денеси, баары жакшы экен. Бул, кудай кааласа, суу булактарга жарап турса бул. Кудай кааласа, улактан кайтпайт. Кудай кааласа, өлгүсө жүгүрөт булар. Булардын уругу өзү ушундай. Кайтмастар деген э. Аттын мүчөлөрүн кара, келлерин кара. Ошондой кабак кашын. Кабактарын, көздөрүнү. Анан аттын буттарынан ичине тойтук. Төртөө тең. Тойтуктук ичине деген. Аласы мынтип талтайып турат дагы, тойтуктук ичине экен да баары. Анан атта карчыт жакшы. Бул ат, ачыгын эле айтам, бул алиги неменин, лейлектин улактарына болбойт. Бул өзүбүздүн пресстин аты. Ала калсаң эле шыппаңдап жүгүрүп кете тургандардан эмес. Өзү пресс алигинде ырааза кайнаган, түтөгөн жерде, миң миң ат ойногон жерде ойнойт. Баягы коюп турат ошол жерде. Дарманы жок аттар жатып ала турган жерде тура турган ат Ошол экен. жерде ойнойт, кудай кааласа. Тыйынын айтайын, тыйын жабыштырып. Калың да, калың, териси калың. Кармалбайт да тери. Ошондой. Териси жука ат салга тердеп, салга дарманы кетет. Териси жука атты мынтип кармап туруп кое берсең, мынасы бүктөлүп туруп калат. Тыйыны канча дейбиз эми муну, Нурбек? Тыйыны Жабыштырып бир. жакыны 10 000. Жакын 10 000би? Ай, жаныбар. Көк ат, 10 000дик көк ат экен да бу. Андан түшүп беребиз бирок. Берем, көп эмес бирок ачыгы. Бирок кудай кааласа, мына куттуу үйүмдө турам. Жок, кудай кааласа, улакасы. Табыны келтирип, зор кылып сала берет. Азыр жеминден Азыр жайлоонун улагына, неменин улагына мен чаптырбайм мына аттардычы. Жайлоонун улагына эми мингич аттар 150, 200, 300 миң сомдук аттар чабылат айылда. Аны баары түшүнөт. Эми аерге мындай атты апарып чапсаң, быйылкы сезондо уже уткурдуң да. Ошондой. Быйылкы сезондо Аерде 5 мүнөттө тагдыры чечилет аттын. Ысыктын күндө өлөт ат. Азыр өзү адам жатыш кыйын болуп атпайбы. Ошондой, туугандар, 10 000 доллар кеми бар болду, туугандар. Андыктан Бою 1,63, 1,64 чыгат жөн эле. 1,63, 1,64. Көз самада ушундай аттабыз биз. Каалоочулар жазып, чалып, кайрылып, туугандар. Жооштугунда, ден соолугунда. Келип көрүп, минип көрүп, нары бери бастырып көрүп. Азыр жарым эти да кала элек да бирок. Дагы жарым эти да кала элек азыр. Дагы кетет экен да жаныбар, дагы. Бир 15 килога чейин жейт, кудай кааласа, жемди. 15 килодан кайтыш керек аркага. Ооба, бир 15 килога чейин жейт деп ойлоп атам мен. Анан буттарында бир ишиген, неме болгон жери жок. Баары таза, туяктары баары таза. Жок, вообще алигинде. Ошондой. Тынч болла, туугандар, бар болла. Салам алейкум барыңарга. Ушундай болгон көк ат болду, туугандар. Нурбек таксыр, мо жаныбар немен орус беле бул? Мен тартканмын го. Абакан. Абакан. Бунун ээси чыкпадыбы бунун? Келише албадык, жакшы келише албадык. Келише албадык буну. Канчага чыкты, канчага көтөрдү буну? 550 миңге чыкты. Бербедим. 550 миңге. Дагы деле бербейм. Азыр бар ал клиенти. Ооба, жок, эми ол азыр көрүп атасың го, кандай аттар калан болду. Ооба. Бул 1,75 болуп калды уже бою. Бою 1,70 үстүндө бул, а? Жаңасы, улагы гарантия, любой нерсеге жарайт. Мына чуңкур жерде турат да бул ат. Биз бийикте турабыз. Атайын пас кылдым мен сага. Турган бар. Көрүнгөнү келип алгин көрбөсүн. Кичинекей атка окшоп эле тура берет. Бул жаныбар өтө Бул азыр 12 килодон жем жатат, 12 килодон. 12 килограммга чыкты өзү жеми. Бул 12ден жейт. Жоондугу дагы бир дүйнө да бунун жаныбары, арчагын карагыла. Бунун тыйыны эгеси чыгып калса, буну дагы беребиз да. Ооба. Буну 8000 доллар деп чыгарган элем. Ооба, мен тартканмын, ооба. Азыр эми жок ал 8ге деле. Аңа жокпу? Жок. Ал чыгаргандан бери. Канча мээнет кылып койдум дагы. Пресс 350 сом болду. Азыр курукта 150 000 сомдук ат баксаң, 150 000 сомдук ат баксаң, 2 айда ат өзүн жеп койду да. 2 айда расчет болосуң ат деген деп кой. Ошондой туугандар, 150 000 сомдук атты үйдө курукта баксаңыз, жем берсеңиз, мына. Же бар кылат, же жок кылат. Ооба. Чыдаган адам багат. Чыдаганга чыгарган ат багышта. Туура. Азыр ысык болсо эми талаада турат аттарым менен. Үйдө үчөө эле бар. Курукта. Ошол күчтүүлөр эле үйдө экен да, калган баары талаада экен.